Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, мекендештер, мекенчилдер! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, бул эфир бүтүндөй кыргыз элине жана кыргызстандыктарга болот. Бир эки маалымат боюнча өз ой пикиримди билдирип койгонду туура көрдүм. Кайдыгер карабай, ушул эфирди бөлүшүп, ой пикир калтырып койгула. Кыргызстанга бүлүк салып, мамлекетте тынчтык болбосун, мамлекетте да төңкөрүш жасайлы, төртүнчү төңкөрүштү жасайлы, ушундай кылалы деген адамдар жок эмес, бар. Бирок мен бир нерсени айтайын деген нерсем бул эмес, башка да бир эки нерсе бар, ошолорду айтып кетейин. Кечээ Матраимов боюнча 28 миллиард доллар сом долларга бөлгөндө 400 миллион доллардын тегерегинде уурдалганы Кара Суу бекетинен гана аныкталды деп бир пост жазгам. Ошону жазгандан кийин Матраимовдун тарапташтары, Матраимовдун фейковый командалары бүтүндөй мени тепкиге алып жатып калышты. Бирок бир суроо жаралат: Райым Миллион деген ат, бул бажыда зам болуп жүрүп эле бажы схемасын полный бүттүгүн, уурлук жолунун баарын түзгөн Матраимов экени бул бүтүндөй кыргыз элине жашыруун эмес. Матраимов Салымбековго окшоп же жана бир башка бир бизнесмендерге окшоп өмүр бою бизнес жасап, Дордойду тургузуп же Ош базарды тургузуп же жана башка бир жерди тургузуп бизнес кылып жүргөн адамдардын бири эмес. Матраимов мамлекеттеги эле акчаны президент, анын тегереги, ошолор менен бөлүшүп жүргөн, ошолор менен коррупциялык чоң мафияны түзгөн адамдардын бири. Бирок Матраимов урдаганын урдап алып, жегенин жеп алып, телеканалдарды, сайттарды, Фейсбук тармагын жана башка соцсеттин полный бүттүгүн колго алганын баарын билебиз. Булардын СМИлерди каерде отурганы, кандай иштейт экенин полный бүттүгүн билебиз. Бирок мен, Өмүрбеков Бекзат, Матраимовду ууру экенин айтып койсом, бир пост жазып койсом, Матраимовдун тарапташтары мени тепкилеп кеткениңер бул туура эмес. Силер мына Фейсбукта жүрөт журналист болуп, өзүн журналист эсептеп, Назар Ньюстун директору Гүлжан Каримовна деген ким акча берсе, фейк маалыматпы, фейк эмес маалыматпы, туура маалыматпы, туура эмес маалыматпы, жалганбы же чынбы, полностью бүттүгүн чыгарып берет. Ал Назар Ньюс кимдики? Матраимовдун кол баласы, Матраимовдун юр отделы, Матраимовдун Назар Ньюс сайты. Бул жашыруун эмес. Бирок мыйзамдуу өлкөдө, урматтуу элим, мыйзамдуу өлкөдө өнүгүү, өсүү болот. Бир гана Матраимов Кара Суу гана бекетинен, таможнядан 28 миллиардты чөнтөгүнө кымырып алганы мамлекет боюнча канча деген миллиарддардын баарын, миллиондордун баарын жутуп алганы айдан ачык белгилүү. Бирок мыйзамдуу өлкөдө мыйзам чегинде жоопкерчиликке тартылып, мыйзам чегинде мамлекетке чеберип, мамлекетке полный бүттүгүн мүлктөрү алыныш керек. Бирок Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич менен Садыр Жапаров Нуркожоевич экөөбү эл үчүн иштейли, элди бутуна тургузалы, мамлекетибизди бекемдейли, чек араларыбызды чечели, ушу армиябызды күчтөйлү, зарплатабызды көтөрөлү, пенсия, пособияларды мындай кылайлы, баардыгы катастрофа менен жашабай, бүттүгүн ордуна коелу деп атса, Матраимовго окшогон уурулардын фейк бот троллдору, Атамбаевге окшогон уурулардын фейк бот троллдору, башка Кубанычбек Кулматов мурда мына иштеп кеткен бажыда, ошого окшогон Алибек Ибрагимов мурдагыл ууру жегичтерин полностью бүттүгүн кустуруп, жеген ичкенин баарын кайтарайын десе, элдин уулу деп чыгып алганыңар бул ай вообще туура эмес. Мен ушул убакытка чейин ошо тигил Гүлжан Каримова менен мындай мамилем деле жок, бирок саламым түз. Ушул убакытка чейин мени патриот деп эсептеп келип, Матраимовдун ууру экенин айтып койсом, мен патриот болбой калат экенмин. Сен чыныгы патриот болсоң, Матраимов болобу, башкасы болобу, башкасы болобу, полный бүттүгүн айтсаң, сен чыныгы патриотсуң. Мен Матраимовду айтсам же башканы айтсам, менин казаныма бирөө аш салып берген жок. Мен каалайм мамлекет өнүккөнүн, өскөнүн каалайм. Мен Япония мамлекетин көргөн, мынакей Сауд Аравияны көргөн, Дубайды көргөн, башка дагы Кореяны көргөн, 15тен ашык мамлекетке бардым. Жаныбызда мына Турция жана башка мамлекеттерди көргөн адам катары мен да ошол мамлекетим ошондой өнүксө экен, өссө экен деп тилейм. Бирок, урматтуу кыргыз элим, Ала Тоонун ар жагында жатып алып, жалган информациялардын баарын таратып, бажыда мына мыналар басып алды, бажыда тигилер басып алды, бажынын баарын тоноп атат дейт. Матраимовдун убагында 35-40 миллиард годовой эмеси, жылдык отчету 35-40 миллиард сом менен жабылчу экен. Садыр Жапаров келгенден кийин 70 миллиард сомго көтөрүлдү. 35 миллиард сом бирөөнүн чөнтөгүнө 500 миллион доллар түшүп турган деген сөз бул. А ошондо Садыр Жапаров менен Ташиев келгенден кийин ошол, тем более могу бажы тармагын уурдап жеп атат, баарын талкалатып атат атпайбы Тилекбат Хренов дегенчи. А ошондо 35 миллиардты булар каяктан кошту? Булар уурдабаган үчүн, жебеген үчүн, мамлекеттин казынасына кол салбаганы үчүн мамлекетте өнүгүү, өсүү, жылуу 100%ка болуп атат. Ушундай жалган бир информациялардын баарын таратып, мына жерлердин баары кытайларга берилип кетти, мына кытайларга мынентип атат, тигинтип атат, мына бир туугандары бул жерди басып алды деп аткан полный бүттүгү фейковый, жалган маалыматтар. Садыр Жапаров жакшы ниетте бир тууганын ошол схеманы, Матраимов кандай схема түзүпүр, кантип уурдаган экен, ошолордун баарына бөгөт коелу, ошолордун баардыгын ушул эме кан буугандай буайлы деп, учурунда бир туугандарын көзөмөлдөтүп барып, үстүртөн көзөмөлдөтүп, каерден уурдап аткан полный бүттүгүн караткан чыгар. А бирок ал жерге барып алып, доляда отуруп, сен бияка, сен тияка деген жок. Азыркы убакта бажы көзөмөлдөнүп, полностью бүттүгү камера менен, бүттүгү онлайн менен көрө турган болгон. Мисалы, Матраимовго окшоп, Атамбаевдарга окшоп, Сооронбайларга окшоп, Асылбектерге окшоп, башка ууру коррупционерлерге окшоп, булар 1000 машина өтсө, 700үн чөнтөккө, 300 мамлекетке деген эмес. 1000 машина өтсө, 1000дин полный бүттүгү бажы төлөмүн төлөсүн деп, полный бүттүгүн камералар менен бүттүгүн онлайн кылып, баардыгын заманбап кылып атканы бул алардын актыгы. Алар коркпой иштеп аткандыгы. Алар корко турган болсо, зачем камераларды коет? Камералардын баарын эчтеке койбой эле койсо болмок. Ошого, урматтуу кыргыз элим, урматтуу кыргызстандыктар, Ала Тоонун ар жагында жатып алып, Кыргызстанга эчтеке жасабаган, Кыргызстан эмес, өз үй бүлөсүн эчтеке жасабаган, өз үй бүлөсүн бага албаган, өз үй бүлөсүн көрө катын сүйрө албаган, тарта албаган адамдардын тилин алыштын кереги жок. Мынакей бажыдагы коррупцияны көрүп атасыңар. Айтып атат Матраимовдун тарапташтары, ал кеткенине 6 жыл болду деп. А Матраимов менен Камчы Көлбаевка байланган, ошолор менен ар дайым байланышта турган адамдар, бажыда 50 адам аныкталбадыбы кечээ? 50 адам жумуштан четтетилбедиби? Матраимов 17-жылы кызматтан кеткени менен, ал Матраимов кеткени менен Матраимовдун системасы ал жерде кеткен эмес. Ал системаны келип, Садыр Жапаров келип, ошол системаны сындырган. Кантип уурдаган булар? Мен билем, мына мен билем, кимдерди даярдаган, каяктан канча уурдаган. Мынакей тигил эмеден, Эркештамдан канча, тигил башка Оштогул, Достуктан канча, Кара Суудан канча, мына Канттагыдан канча, полный бүттүгүн билем. Мисалы, кандай булар схема уюштуруп койгон, полный бүттүгүн. Мына бул жерден транзит деп туруп, бул жака киргизип туруп, ушул жерден алып калып туруп, полный бүттүгүн алып барып, жанагы документтерин фальшивый кылып туруп жеткирип атканын бүттүгүн билебиз. Урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, Матраимов 6 жыл мурун кеткени менен Матраимовдун системасы кеткен эмес. Матраимовдун системасы мына 23-жылга чейин жашап келген. Кан буугандай бууду. Мисалы, мына кечээ 35-40 миллиард менен мына Матраимовдун убагында бюджет, кечирим сурайм, чалып калды. Таможня жабылып аткан болсо, мына Садыр Жапаров келгенден кийин 21, 22, мынакей ушул жылдары 70 миллиард сом менен жабылып атат. Мына 23-жылы 103 миллиардка көтөрөбүз деп аракет кылып атат. Эми 103 миллиардка көтөргөн адам коррупционерби же 35-40 миллиард сом менен жабып жүргөн Матраимовдун, Атамбаевдин схемасы, уурулардын жолу адалбы? Кимиси уурдап атат? Салыштырып көрөлү. Мына 23-жылы, кудай буюрса, кудай кааласа, бажы тармагы 103 миллиард менен жабылат. Мына быйыл ушул менен ориентир алып атат. Азыркы убакта 78 миллиардка жетти. Мына дагы бир канча ай бар, ошондо, кудай буюрса, мына 103 миллиардка жетет. Эми Матраимов акча көп, чындыгында оозунан чыккан нерсени алып берет. Машина десең машина, үй десең үй. Биз билебиз, мисалы, Алканованы кандай эмелер менен эметип салганын, үй жайларын берип, машиналарды берип, шайлоолорго катыштырып, тиги бу кылган, полный бүттүгүн билебиз. Бул эми жашыруун эмес, бул факты булардын баардыгы. Кечээ Мекеним Кыргызстан кандай барганын, Мекеним Кыргызстан Сооронбайдын убагында экинчи адам болгону, Атамбаев менен Сооронбайдын убагында эмне үчүн булар мушташып кеткен, эмне үчүн булар монтип урушуп кеткен, билесиңерби? Бул жерде азыркы убакта Садыр Жапаров менен Ташиевди урушат, мына ошону күтүп атабыз деп Тилекмат Хренов айтып атпайбы. Булардын ортосунда бийлик талашуу жана байлык талашуу, мансап талашуу жок. Таможнядан түшүп аткан акчаны, таможнядан түшүп аткан акчаны, Атамбаевка келип турган акча кан буугандай буулуп туруп, отум тигил эмеге, Асылбекке, Сооронбайга өткөн ошол акча. Ошонун себебинен булар кырылышкан, ошонун себебинен урушкан, ошонун себебинен экөө эки ажырым болуп. Мынакей, эмне үчүн Сооронбайды алып келген? Анткени Сооронбайды каалагандай калчап, ары дагы бери да калчаганга мүмкүнчүлүк болгон. Атамбаев ойлогон, мен кой ташта жатып алып эле Сооронбайдын тизгинин оңго солго бурам деп. А бирок Сооронбай өзү ага макул болмок, ошону жасамак. А бирок анын бандит бир тууганы, мен бандит деп атканымдын себеби, колу канга малынган Асылбектин иштери бар. Аны мен аябай жакшы билем. Асылбекти, Сооронбайды тилдеп койгон адамды жиндиканага алып барып туруп асып өлтүрүп койгондорун билем мен. Булар ушундай шакал болгон, булар ушундай бандит болгон, булар ушундай ууру болгон. Эми мына айтайын, ошол акча талашып, ошонун айынан уруш чыккан. Мындай айтканда, Матраимов бул эме болгон, кошелек болгон. Ошол кошелектү талашып, булар урушкан. Эми Матраимовдун тарапташтары, мен чындыкты айтсам, мени жаман көрбөгүлө, мен ар дайым чындыкты айтып жүргөм жана айта берем. Матраимовдун мынакей салып берген, тигил муфтиятка салып берген нерсесин, бул чын, бул жакшы, жакшы. А бирок көпчүлүк адамдар туура эмес баалады. Канча ырчылар отказ берди, бекер барып мындайга чакырган, тигиндейге чакырган деп. Значит, Матраимов коррупционер экенин сотто өзү тастыктап, далилдеп атат. Бир иши менен далилдеп атат, бир иши менен мойнуна алып, мен коррупционермин деп, 2 миллиард сомду төлөп берип атат. Значит, Матраимов өзү коррупционер. Матраимов өмүрүндө бизнес жасаган эмес. Азыркы убакытта бизнес жасап, ар кимге акчаларын салып коюп, бензиндерди ташытып, тиги базарларды ачтыртып, торговый центрлерди ачтыртып койгонун, строительный фирмаларды ачтыртып, Кыргызстанда, Дубайда иштетип атканын баарыбыз билебиз. А бул бажыга чейин ушул ишти жасап жүрсө, анда башка суроо эле. А бул бажыдан кийин жасап атат, бул миллиарддарды, миллиондорду жасагандан кийин. Бирок, урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, көп адам кусуш керек, көп адам мамлекетке төлөш керек. Бул кусуу деген мыйзамда жок. Бирок ушуну бир билгиле: мамлекетти тоноп, мамлекетти уурдаган адамдар полностью бүттүгү мамлекетке баардык байлыктардын баарын кайтарыш керек. Аны мамлекет кайтарыш керек. Садыр Жапаров менен Ташиев келгенден кийин мамлекетте кандай өнүгүү, кандай өсүүлөр, эмне деген имараттар, эмне деген жолдор, эмне деген айлык акылар, пенсия, пособиялардын полный бүттүгү көтөрүлүп атат. Булардын полный бүттүгү коррупционерлердин, уурулардын чөнтөгүнө кетип аткан коррупциялык схеманын полный бүттүгүн бууду. Ошон үчүн жана коррупционерлер полный бүттүгүн кустуртуп атат мамлекетке. Бул Ташиев менен Садыр Жапаровдун чөнтөгүнө кеткен жок. Бул жерде атайын кустургандан акча канча миллиард каяка кеткен, полный бүттүгү онлайн түрүндө көргөзүлүп турат. Жалган маалыматтарды таратып, Ой, тетигил эмени таможенник полный бүтүн Сабыр Жапаров башкарып атат, тигил жана Кангандиевдин баласы башкарып атат, бул башкарып атат. Бунун баары жалган маалымат. Таможнянын өзүнүн председатели бар, официалдуу түрдө. Если Садыр Жапаров менен Ташиев мамлекетти тоноп аткан болсо, мамлекетти уурдай турган болсо, Атамбаев, Сооронбай, Акаев, Бакиев, Отунбаевага окшоп, беш президентке окшоп, эчтеке салбай, Кумтөрдү да албай, мамлекетке ушундай чоң чоң иштерди жасабай, тынч отура берсе, уурдап туруп, тынч чет мамлекетке чыгып кетсе болмок. Бирок булардын ой пикири, булардын максаты мамлекетке бир нерсе жасап кетели, тарыхта калалы деп атат. Ташиевдин өмүрү, Садыр Жапаровдун өмүрү чындыгында коркунучта. Булар 30 жыл өмүр бою мамлекетти тоноп келген уурулар менен күрөшүп атат жана кылмышкер, өзүн мыйзамдагы уурумун деп эсептеп жүргөн уурулар менен күрөшүп атат жана алардын тегеректегилери менен күрөшүп атат. Бул оңой олтоңго турбайт. Биз ошондой оор убакытта, ошондой кыйынчылык убакытта бул адамдарды колдоп, колуна кол, бутуна бут болуп жардам беришибиз керек. Матраимовго окшогон адамдар, Бабановго окшогон, коёнго окшогон адамдар акча берип койсо, ошолор митинг жасайбыз десе, ошолор төңкөрүш жасайбыз десе, ошолордун таламын талашканын токтотушубуз керек. Мен ушуну бир билип койгула: 4-октябрь күнү шайлоо болгондон кийин 5-октябрда Ала Тоо аянтында саат 7нин тегерегинде Бабановго кайрылгам. Ошондо Бабановдун балдары, жанагы сүткө тойгон күчүктөрдүн полный бүттүгү мага келген. Бабанов, эртең сага бийлик керек болсо, келип бийликтин алдында туруп алба, азыр кел да, лидер бол дагы, давай биздин башыбызга тур деп айткан адамдын бири мен болчумун. Мына ошол жерде 10 миңдеген кылкылдаган калктын алдында мен сүйлөгөм. Мен бир тууганымды камап койду, Садыр Жапаров түрмөдө жатат, мына Садыр Жапаровдун ошо таламын талашып, ошол менен камалган, мына азыркы убакта Таласта ЭБСте деп мен айткам. Аны ошол жерде көргөн адамдар, билген адамдардын полный бүттүгү билет. Мен ошондо Сооронбайга, ошол жерде 10 000 адам кылкылдаган адам чыкканда, Сооронбайга айткан, ошо коркпогон, азыр мен көчөдө жүргөн мына Матраимов коррупционер уурудан коркмок белем. Урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, ууруну ууру деп баалайлы, бандитти бандит деп баалайлы, эл уулун эл уулу деп баалайлы. Силерге официалдуу түрдө мамлекетке өзүңөр шайлап, мамлекетке өзүңөр колдоп берген адамды колдобой, азыркы убакта кордой турган болсоңор, коргобой турган болсоңор, анда биз Ливиянын кейпин кийип калышыбыз толук ыктымал. Убагында Муаммар Каддафи эмне деген нерселер жасаган мамлекет үчүн? Бекер эле жүргөн адамдарга 500 доллар зарплата берген. Мамлекеттик полный бүттүк нерсенин баардыгы бекер болгон. Эмне үчүн азыркы убакта кымбатчылык болуп атат? Эмне үчүн азыркы убакта ушундай баардыгы көтөрүлүп атат? Мамлекетти полный бүттүгү сазга эмес, сормосозго киргизип, итке эмес, битке миндирип койгон ушуга окшогон Матраимовго окшогон, Атамбаевге окшогон, Сапар Исаковго окшогон, Бабановго окшогон адамдар. Айтылбаган көп сырлар бар, бирок ТМЗын митинг жасайбыз деп, ТМЗын даярданып атканда күчтөр бар. Алардын полностью бүттүгүн биз 100% билебиз. Убагы келгенде сөзсүз түрдө жооп берет. Уурдаган адамдардын баары кузсун. Куза турган, мамлекетке кайтара турган, мамлекетке төлөй турган убакыттары келди. Биз мамлекет өнүгө турган, өсө турган убакытка жеттик. Ошого баарыңардан суранам, урматтуу элим, Тик Ток тармагында, Инстаграм тармагында, айрыкча Тик Токто жалган маалыматтарды таратып, тоону берип жибериптир, буну берип жибериптир, тигини берип жибериптир дейт. Ушул убакытка чейин мына баалап атасыңар Атамбаев деп. Атамбаев эмне иш кылды? Атамбаев 7 жыл аралыгында Кара Балта менен Бишкек жолун бүтүрө алган жок асфальтты. Мына бул факты. Жалган десе, мына жерге комментарийге жазсын. Ошол мынакей могул эме Ош Бишкек жолу, жаңы салынган жол, бир канча миллион доллар кредит алынган Кытайдан. Ошону Атамбаев баштаган. Атамбаев баштагандан кийин бул 2020-жылга чейин бүтүш керек болчу. Тилекке каршы, 2020-жылга чейин бүткөн жок. Бул. Общий 6 жылдык проект болчу. Кана 6 жылда бүткөнү? Значит, Атамбаевдер баштагандан кийин кайфовать этип жана ат тишти 600 долларга алып, жана ТЭЦти катастрофа кылгандай кылып, булар жүрө беришкен. Садыр Жапаров келип, мына азыркы убакытта, кечээ туннелдин ачылышы болду, дагы да бүтө элек. Мына Садыр Жапаров ошону бүтүрүп атат. Нечен деген мектептерди салып койду, нечен деген садиктерди салып койду. Урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, 3 миллиард долларга, ушуну бир билгиле, карызыбызды төлөп койсок болот эле, минтсек болот эле, тигинсек болот эле деп, 3 миллиард долларга армияга техника алды. Мына 3 миллиард сом эмес, 3 миллиард долларга. Эми силер үчүн иштеп аткан, келечегиңер үчүн иштеп аткан, мамлекетиңер үчүн иштеп аткан адамдарды тепкилешиңер керекпи же Матраимовго окшогон же миллиарддарды жыйнап алган Көлбаевге окшогон, алкашка окшогон Атамбаевдарды колдоп, ошолорду патриот дешиңер керекпи? Мен аларды түшүнөм. Алардын «Апрель» телеканалы бар, «Клоп» деген сайттары бар, алардын «Кактус» деген, «Азаттык» деген жана башка, «Сентябрь» деген жана башка, «Назар Ньюс» деген сайттары, жалданма телеканалдары бар, НТС деген телеканалдары бар. Анткени алар 30 жыл аралыгында полностью бүттүк, тамырларын полный бүттүгүн, бүтүндөй Кыргызстанга, Кыргызстанды бүтүп Дубайга, Дубайды бүтүп Россияга, Россияны бүтүп Испанияга, мамлекет Америкага чейин барган. Матраимов ушунчалык таза адам, ушунчалык ак адам экен. А эмне үчүн Матраимовду АКШ, Америка кара тизмеге киргизди? Аны камалат деп ага уже санкция койду. Эмнеге? Анткени бул чоң коррупционер, өтө коркунучтуу, мамлекетке коркунучтуу адам. Ошон үчүн ошону койду. Ушуну бир билгиле, урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар. Баарыбыз карайлы, баарыбыз билели. Мен ойлочумун мурда 3 жылда, 5 жылда мектеп бүтөт го деп. Садыр Жапаров келип, 15 мектепти 3 айда бүтүрүп койгондон кийин таң калып эле калдым. Иштесе болот турбайбы? Мынакей, азыркы убакытта куруп аткан Каныбек Туманбаев, мына кечээ жакында эле айтты, январдын 10унда Ак үйдүн капсуласы башталган экен. Ошол капсуланы мына азыркы убакытта 10 айдын жүзү, 10 айга жете элек. Ошол убакыттын ичинде мына атадан калган мурас деп кыйкырып аткандар, Ысык Көл мейманканасы бузулбасын дегендер, кандай деңгээлде салынып атат? Кыргызстандын тарыхында мындай чоң имарат, мындай чоң Ак үй салынган эмес. Ушуну бир билип койгула. Бул бир эле эмес, буга окшогон объектилер миңдеп саналат жана баштала турган, башталып аткан жана бүткөндөр толтура. Өзүңөр көрдүңөр, профсоюзду көрдүңөр. Профсоюзда канча деген миллиард, 7 миллиард сомду жеп коюп туруп, 7 метрден эчтеке салбаганын өзүңөр көрдүңөр. Аны президентибиз Садыр Нуркожоевич айтты. 150 миллион сомго профсоюздун мына жерин алып туруп, зыңк этип туруп, мына эс алуучу борборлор салып койду. Эми буга эмне дейсиңер? Эми ушунчалык иштеп аткан адамдарды тепкилеп, анан мамлекетти тоноп, мамлекетти уурдап, сазга батырып кеткен Матраимовго окшогон, Атамбаевге окшогон, Акаев, Бакиевке окшогон адамдарды мактап отурасыңар. Мен так айтайын, Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев Бакиевдин куйругу, Бакиевдин адамы эмес. Ошолордун эски сүрөттөрүн чыгарып атат. Бакиевдин куйругу, Бакиевдин адамы мынакей азыркы убакта абакта жаткан, төрт көчөнү берип жүргөн, мамлекетте толтура жерлерди саткан, Токмоктун тушун, Каркыра 620 гектар, Маймак 7 гектар жана Көк Сай 5000 гектар жерди берип жиберген жана башка эс алуучу борбор Радуга Вестти берип жиберген Мадумаров болгон. Мадумаров мен эме Бакиевке каршы чыккандай жок, каршы чыккан эмес, тескерисинче эмеге, Жанышка камчы алып барып берип, камчы менен саба деген. А булар ошол убакытта иштеп калган, бирөө МЧС иштеп калган, бирөө ошол убакытта Жогорку Кеңеште депутат болгон жана антикоррупцияны эметип жетектеген адамдардын бири болгон. Мынчалык жакын адам болгон эмес, мисалы, тигил Атамбаевчалык жана эмечелик, Мадумаровчалык жакын адам болгон эмес. Ошон үчүн, урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, объективдүү бололу, адилеттүү бололу. «Назар Ньюс» деген сайт. Ким акча берсе, бүттүгүн жамандай берет. Силер ушу патриотсуңарбы? Мына мындай болот экен, мына Тилекмат минтип айтты, Атамбаев минтип айтты, тиги тигинтип айтты деп, только пропаганда кыласыңар дагы, только эметип, төңкөрүшкө үндөйсүңөр. Жана башка сайттар кекиртектен толуп атат. А ошолордун аркасында команданы ким берип атат? Жашыруун Матраимов берип атат. Матраимов кечээ кимдин жанынан кармалганын билбейт дейсиңерби? Матраимов азыркы убакта каякта экенин билбейт дейсиңерби? Билебиз, бизде толук түрдө факт бар. Бандиттердин, мына азыркы убакта Атамбаевдин жанында жүргөн бир бандит качып жүргөнүн да билебиз. Миллиарддарды, миллиондорду тоногонсуңар. Учур келди, давайте, куса турган убактыңар келди. Төлөгүлө. Мамлекетти силерге окшогон коррупционер уурулар мамлекетти башкарбаш керек. Мына азыркы убакта Ташиев Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Кыдыршаевич жанын берип, уйкудан калып, канча деген ой басып, тытынып, бир күн карасаң Таласта, бир күн карасаң Европада, бир күн карасаң Америкада, бир күн карасаң көлдө, бир күн карасаң Ошто, бир күн карасаң Жалал Абадта, бир күн карасаң Бишкекте, ошентип тытынып иштеп жүрүшөт. Ошентип иштеп жүргөн адамдарды азыркы убакта тепкилеп жатасыңар. Жанагы диванный эксперттер, колуңардан кокотейин келбейт. Силерге компьютерди берген, телефонду алып берген, зарплатаңарды төлөгөн, силер болду, бүттү. Комментарий жазгандан башка эчтеке билбейсиңер. Ким, мисалы, Мадумаровду ким кармады президент болбосун деп? Э, айланайындар, Садыр Жапаров абакта 3 жыл аралыгында 4 жылга жакын убакыт жатты. Ошол убакытта каалашыңарча Мадумаровду депутат кылып алсаңар болмок, каалашыңарча тиги президент кылып алсаңар болмок. Ким силердин колу бутуңарды тушады? Мадумаровдун 2010-жылдан баштап 2020-жылга чейин ровно 10 жыл аралыгы болгон. Анын аралыгында эки жолу президенттик шайлоо өттү. Ошол президенттик шайлоо өткөндөн кийин каалагандай кылып туруп, шайлап туруп, көтүрөтүп туруп эметип албайт белеңер? Значит, мамлекетте Мадумаровдун 6% гана орду бар экенин кечээ жана парламентте, президенттик шайлоодо көргөзүп койду. Атамбаев Мадумаровдун тарапташтарына монтип эле айткан, мына монтип эле айткан. Мен айтып коеюн ушуну. Бир 15-жылы гитара деп туруп өткөрбөй койгон. Кечирим сурайм, чалып калды. Ошол убакытта Мадумаровду өткөрбөй койгон. Эмне үчүн Мадумаровдун тарапташтары барып туруп ошондо ызы чуу чыгарган эмессиңер? Ошондо «Атамбаев, сен сөөкүрсүң, сен, Атамбаев, мындайсың, алкаш, сен уурусуң» деп айта алган эмессиң. Анткени ал алкаш полный бүттүңөрдү упокоить этип туруп, баарыңарды камап салмак. Садыр Жапаровдун тарапташы менин бир тууганымды, Садыр Жапаровдун бир туугандарын, анын тарапташтарын полный бүттүгүн баарыбызды алып барып камагандай алып камап салмак. Үй бүлөлүк башкаруу болуп атат, үй бүлөлүк башкаруу минтип атат дейт. Айланайын, үй бүлөлүк башкаруу деген Атамбаевдин убагында башкаруу. Үй бүлөлүк башкаруу деген Сооронбайдын убагында башкаруу, бир туугандары башкарды. Атамбаевдин убагында Икрам башкарды. Үй бүлөлүк башкаруу деген мына Бакиев, Акаевдин убагында. Үй бүлөлүк башкаруу деген Отунбаев убагында болгон. Садыр Жапаров ага жол бербейт. Садыр Жапаров бүттүгүн өзү чечет. Мен Садыр Жапаровду билген адам катары, Садыр Жапаровдо характер бар. Түрмөгө жаткызып, колу бутун кескилеп, ата апасынан айырсаңар дагы, кандай зомбулук көргөзсөңөр да, Кумтөрдү алып койдубу? Алып койду. Бул адам эркек экенин, бул адам айтканынан кайтпайт экенин, мамлекетке иш жасайт экенин көргөзүп койду. Кумтөр аферасы менен күрөшүп, мына азыркы убакытта, кудайга шүгүр, 53 тонна алтын турат мамлекетте. Кудай буюрса, бул алтын менен эле чектелбейт. Коррупциялык схеманы полный бүттүгүн кан буугандай бууп атат. Ушул убакытка чейин уурдап келген коррупционерлердин полный бүттүгүн камап туруп, алар жоопкерчиликке тарттыртып атат. Жана Элит Хаус, Авангард дегендер жана башка строительный фирмалар, Эмарк, башкалар эмнеге камалып кетти? Алардын полностью бүттүгү Камчы Көлбаевке окшогон, Райым Матраимовго окшогон, алар шестеркасы болгон. Ошол адамдар, ошолордун шестеркасы. Алар жөн эле лицо главный, мындай айтканда, жөн эле фигура. Акча тигилердики, тигилердин акчасын адалдаштырып турган, айлантып турган, мындай айтканда, алардын бизнесин өнүктүрүп, өстүрүп турган. Эми ошого окшогон коррупционер, полный ошого окшогон уурулардын баарына бөгөт коюш керекпи же элдин уулу деп эле бир үй подарить этип койсо, бир ат подарить этип койсо же той берип койсо эле элдин үйү деп эле отура бериш керекпи? Ошо, урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, баарыңар кайдыгер карабагыла. Мамлекетте кандай иштер болуп атканын, кандай иштер жасалып атканын көрүп атасыңар. Мамлекетти мурдагы 30 жыл аралыгы менен азыркы 3 жыл аралыгын салыштыргыла. Кудай буюрса, кудай кааласа, толтура нерселер болот. Жакшы нерселер али алдыда. Президентибиз Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Кыдыршаевичти колдоп туралы. Анын тегерегиндеги мына адамдар кандай иштеп аткандарын, кандай титинип аткандарын көрүп атасыңар. Мамлекетте кадр маселеси боюнча бир аз таңкыстык, бир аз адашуу бар. Туура эмес ушу чечимдер да болуп калып атканы бар. Алардын полный бүттүгүн оңдосо болот. Алардын баарын өз ордуна келтирсе болот. Ага сунуш берип, ага туура айтып, туура түшүндүрсө, полностью бүттү ордуна келе турган нерсе. Ошого баарыңардын ишиңерге ийгилик. Матраимовдун тарапташтары, мен Матраимовго душман эмесмин. Матраимов мамлекет тоногон, ал жашыруун эмес. Матраимов өзү сотто тастыктап, далилдеп, 2 миллиард төлөп бергени, мен коррупционермин, уурумун дегени, бул факты. Мен болгону фактыны айтып атам. Мамлекетте болуп аткан кырдаалды айтып атам. Мамлекетте болуп аткан иштерди айтып атам. Ошон үчүн азыркы убакта колдогонго, жакшы сөз айтканга ичибизден ошону аябайлы, жок дегенде. Анан мамлекетти уурдап кетти, мамлекетти ташып кетти, мамлекетти минтип кетти. Садыр Жапаров менен Ташиев Кыргызстандан чыгып кетти, башка жакта жашайын деген ою жок. Тилекмат Куреновго окшоп Ысык Көл областында төрөлүп, ал жактан куулуп, айылынан баарынан акча алып, жер перлердин полный бүттүгүн сатып, мамлекетти тоноп, атасы аяктан куулуп, Нарынга келип, ал жактан да куулуп жүргөн адамдардан эмес. Булар тектүү, окуган чокуган, өз айылында жүргөн адамдар. Өз айылына ошо полный жардам берип, ошо областты, могу республикалык деңгээлде жардам берип жүргөн адамдар эле. Ошого баарыңардын ишиңерге ийгилик. Кудай буюрса, кудай кааласа, баары жакшы болот. Мен бул жерде болгону чындыкты гана айтып атам. Силер Матраимовго окшогон, силер Атамбаевге окшогон ууру, коррупционер, эски шакалдардын көчүгүн жалап жүрүп отуруп, мамлекетти ушундай деңгээлге алып келгенсиңер. Силер ошондо айтсаңар чындыкты, мамлекетти өнүктүрөлү, өстүрөлү десеңер, мамлекет бир кадам болсо да жылмак. Силер айта алган эмессиңер, алар менен чогуу уурдагансыңар. Эфир негизи чынында узак болуп кетти. Баарыңардын ишиңерге ийгилик. Ассалому алейкум, көрүшкөнчө. Ууруну ууру дейли, жегишти жегиш дейли. Жегиштердин полный бүттүгү мамлекетке куссун, мамлекетке төлөсүн. Мамлекетте сала турган проектилер, сала турган иштер миңдеп турат. Ошолордун полный бүттүгүн ишке ашырыш керек. Али көп коррупционерлер, көп уурулар камалат. Парламентте отурган сөрөйлөр да бар, алар да камалат. Алар ким аркылуу келген, кандай болгон, кандай бандит болгон, полностью бүттүгү жакында ачыкка чыгат. Ошого баарыбыз колдоп туралы. Буюрса, али алдыда. Баарыңардын ишиңерге ийгилик. Ассалому алейкум.